Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич. Бизге күнүмдүк жашоо керек эмес, бизге түбөлүк жашоо керек. Кайрылып жатканыбыздын себеби Адылбек Касымалиев, премьер министрибиз, ушул сиздин алдыңызда биздин документ турат. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров Нуркожоевич, сизге биздин ушул Бишкек шаарынын, анан Чүй облусунун дачаларынын башчыларынын, элинин, ошол жашаган жашоочуларынын кайрылуусу түздөн түз жетет деп ишенебиз. Сиз бизге 2025-жылы курултайда дача сууга барам деп бир сөз бердиңиз эле. Андан кийин дагы бир официалдуу Алтай курулуш компаниясында дагы ошол жерде элдер барып суранганда жооп берген болчусуз, келемин деп. Анан ошол жолугушуу барган сайын кечеңдеп атат. Анан өзүңүздүн, сиздин бир чыгарган указыңыз менен ушул биздин Кыргыз Республикасынын аймагында дачаларга мунапыс жарыялоо, дачаларды айыл макамын берүү боюнча ушундай чыгарган указыңыз болуп, Жогорку Кеңеште Жер суу кодекси кабыл алынып, андан кийин каршы пикир менен артка кайрылып, анан кайрадан сиз өзүңүз кол коюп бергениңизге мына бир жылдын жүзү болду. Ошол чыгарган мыйзам кабыл алынгандан кийин анын жобосу, процедурасы акыркы убакта аябай создуктурулуп атат. Бул тарапта эми кызыктар адамдар Жогорку Кеңеште отургандыгы бизди аябай чоң бир өкүндүрөт. Ушул биздин келип туруп, азыр жер жерлерде элдер менен жолугушууну уюштуруп атасыз. Ушул бизге дагы Чүй облусунда ушул дача сууга бир келип кетсеңиз, дача сууга келип, ушул дачанын эли менен жолугуп, бул жерде жашоочулар кандай жашап атат, кандай шартта, кандай абалда экендигин өз көзүңүз менен көрүп, күбө болуп, анан ушул жыйынтык чыгарасыз деген ишенимдебиз. Бизге бул ушул Чүй облусунда, Кыргыз Республикасынын территориясында жашаган дачалыктарга бизге күнүмдүк жашоо керек эмес, бизге түбөлүк жашоо керек. Күнүмдүк жашоо баардык жерде өтөт, ит деле курсагы тойгон жерде жүрө берет дегендей, бизге прописка керек, бизге ушул жерге болгон укуктук тараптан катталуу, прописка, садикке, мектепке баруу, документтерди тууралоо, ушуга окшогон толгон токой көйгөйлөрүбүздү келип өз жеринен көрүп, бир чечим кабыл алып, чечип берип кетет деген ишенимдебиз. Анан ушул эмеде ылдыйда отурган өкмөт мүчөлөрү тарабынан да сиздерден бир өтүнүч: бир жогорку тараптан бир саясий чечим кабыл алынып, бул жерде айыл макам берилсин деп президент өзү указ чыгарып берсе, эми аны сиздер кайра кайра артка кайтара бербей, ушу Министрлер кабинети ушуга бир кол коюп берсеңиздер ошол жобону. Мына былтыры деген кол коюлуш керек болчу, былтыры кол коюлган жок, быйыл дагы мына жылдын жарымы өтүп кетти. Мына 1-майдан баштап электроэнергияга болгон баалар өстү, сууга болгон баалар өсүп атат, бул жашоо күндөн күнгө кымбаттап атат. Бул жерде эми биз аябай бир Кыргызстанда 200 000 деген адамдар өздөрүнүн мекенинде өгөйлөнүп, мындай кыйынчылык тартып атат. Ушуларды бир эске алып, бир ууч адамдын эмес, ушунча турган элдердин бир көйгөйүн карап туруп, бир саясий чечим кабыл алып, кол коюп бериңиздер, сиздерден өтүнүч. Ассалому алейкум, жолдош президентибиз Садыр Нуркожоевич, сизге Чакырсаңыз, бирок эме кыла алам. Биздин айылыбыз, биздин айылда 400 үстүндөй жашайбыз. Биз аябай кыйынчылыкта жашап атабыз прописка боюнча. Ушу биздин айылга, ушу биздин дача айылыбызга биздин айыл макамын берсе, ушу Касымалиев өкмөт кол коюп берсе, жакшы болмок. Сиздин приказыңызды угуп, сүйүнүп жүрөт эдик. Мына алигече бүтпөй жатат, бир жыл болду, бүтпөй жатат. Ошо көйгөйүбүздү дагы бир өзүңүз көз салып, караштырып, приказ берип койсоңуз, ошо Касымалиев кол коюп берсе өкмөт, ошо биздин ишибиз бүтүп кетмек. Анан сизге дагы кайрыла турган көйгөйлөр бар да, азыр кыскасы, кереги жок. Рахмат, сиздерден суранабыз, ошо бийликтегилерге, Жогорку Кеңештегилерге, ушу дачада жашаган өзүбүздүн кыргыздардын айыл макамын берип, биз да эл катары жашап, айыл макамын алып, өзүбүздүн пропискага туруп жашасак, жакшы болмок. Сиздерден сураныч, жардамыңыздарды көрсөтүп коюңуздар. Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич, өзүңүз баш болуп, ушул кыргыз мамлекетинин өсүп өнүгүүсүнө, кыргыз элинин жакшы жашоосун жакшыртууга. Өзүңүз жакшы бир мыйзам кабыл алдыңыз эле, кол коюп бердиңиз эле. Ал мыйзамдын ишке ашканына мына бир жыл болуп отурат. Ошол мыйзамды иштеп чыгуу, жобо деп коебуз, ошол жобону азыр 100 миңдеген эл күтүп турат. Карапайым эл ошол мыйзамдын иштешине, иштеп кетишине, күчүнө киришине, жобонун иштеп чыгылышына абдан суусап турган кези. Бул жерде 100 миңдеген жашоочулар бар. Бул адамдарды айтып кетсек, Чүй облусундагы жайгашып калган дачаларда, баардык дачаларда кыргыз эл аргы ички миграция жети облустан келип, ар кайсы дачалардан сатып алып, эч кандай басып алуу эмес, эч кандай захват эмес, жакшынакай акчасына сатып алып, илгерки баягы дача катары пайдаланып келсе, азыр болсо эч кандай дача эмес, дача деген актуалдуулугун жоготуп, бүгүнкү күнү калк жыш жайгашкан калктуу конуш болуп, кыргыз эл өзүнүн жанын өзү багып келет. Ар бир дача эч кандай дача эмес, жакшынакай айыл болуп калган. Карапайым эл өзүнүн жанын өзү багып келет. Сууларды чыгарып алганбыз, жолдоштор, сууларды чыгарып алганбыз, электр чубалгыларыбызды жаңыртып, кошумча трансформаторлорду коюп алганбыз. Ошону менен бирге жолдорду дагы жакшынакай, эч кандай мамлекетти карабай, мамлекет качан келип жардам берет, мамлекет эмне кылат дебей, эч кандай башка мекемелерге жалдырабай, биз ушул карапайым эл өз чөнтөгүнөн акча чыгарып, өзүбүз күчүбүз менен бир топ баягы айылдын ички инфраструктураларын оң жолго коюп алганбыз. Баардык нерсе даярбыз. Өзүңүз бергенде ошол статус берилди эле, мыйзам күчүнө кирди эле. Эми ошол жобо иштелип чыгып, улам артка жылып, улам артка жылып эле, мына жаз келди. Жаздын бир күнү бир кылымга тете дейт. Жаз жарыш, күз күрөш дейт. Карапайым эл жазгы талаасы бар, талаа жумуштарын таштап коюп, бүгүн сизден ушундай чоң бир сураныч менен өзүбүздүн укугубузду пайдаланып кайрылып жатабыз. Эгер президент мырза угуп жатсаңыз, Адылбек Касымалиев, премьер министрибиз, ушул сиздин алдыңызда биздин документ турат, ошого ылдамыраак кол коюп бериңизчи. Канча жолу кайтарылып атат, эмне себептен экенин биз дагы түшүнө албай, азыр түкшүмөлдөнүп туруп атабыз. Бул жерде эч кандай мамлекет же чиновниктер кыйнала турган деле эч нерсе эмес. Карапайым эл өз жанын өзү багып атат, жашоо өтүп атат, мамлекетке жардам берип атат эл керек болсо. Мынакей, бул жерде Сокулук районунан баштап Аламедин району бар, Ысык Ата району бар, өйдөкү Жайыл району бар. Канчалаган дачаларда канчалаган жакшынакай уюткулуу улуу журт жети облустан көчүп келип, жакшынакай оокатын кылып атат. Эч кандай деле мамлекетке жүгүн арткан жок, эч кандай мамлекеттин жерин басып алган жок, эч кандай захват болгон жок. Кызылдай гана акчага сатып алып, мамлекетке да жардам берип, өз жанын да багып, жашоо шарты эң жогорку деңгээлде өтүп жатат. Биз эч нерсе деле талап кылбайбыз, эч кандай жер бер деп да суранбайбыз, эч кандай кагаз же акча да сурабайбыз, эч кандай мындай бир фонд бөлүп бергиле деп деле сурабайбыз. Бир болгону ошол Министрлер кабинетинде турган биздин документке колду коюп бериңиз, урматтуу премьер министр. Мына жазында кол коюп берсеңиз, эл сүйүнүч менен өзүнүн оокатын өзү кылып кете берет. Ушуну сизден көптөн көп суранып, көптөн көп суранабыз, жолдоштор, өтүнөбүз баарыбыз. Өзүңүздүн айтууңуз боюнча, дачага эки жолу келем деп айттыңыз эле. Мына сиз келе элексиз, урматтуу президент. Сизден суранарыбыз ушу, бизге статус берүүнү суранып чогулуп жатабыз. Көптөн көп суранарым ушул элдин атынан. Бишкек шаарынын тегерегиндеги дачалар, сиздин колдооңуз менен депутаттар да колдоп берди. Ошол документ азыр бир жылга жакындап баратат. Урматтуу өкмөт башчы Адилбек Касымалиевич, ошол сиздин колуңузда турат. Жүз миңдеген адамдардын тагдыры бар. Кайсы жерде элдер суусап атат, кайсы жерде эмнеге муктаж болуп атат, анын баары ошо сиздин колуңузда турат. Ошон үчүн, урматтуу өкмөт башчы, ушул жүз миңдеген элдин тагдыры сиздин колуңузда, ошого бир кол коюп, жакшы жакка чечип беришиңизди суранабыз, иншалла.